Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү математика сабагында текшерүү жазабыз. Анда эмесе, дептер, ручкаңарды алгыла, баштадык. Бүгүнкү числону жазгыла дептериңерге. Биринчи амалдарды аткар. Кашаанын ичинде 500 кемитилген 127 кошуу, кайра эле кашаа ачылып, 9 көбөйтүлгөн 5 барабар чыгарасыңар. Кийинкисин дагы кашаа ачылып, 72 бөлүнгөн 8, кашаа жабылган, кошуу, кашаанын ичинде 9 көбөйтүлгөн 8 барабар. Бул эки амалды чыгарасыңар. Экинчи, салыштыр. Салыштырууну билебиз, э? Төмөндө берилген сандарды көбөйтүп, салыштырып чыгабыз. 3 көбөйтүлгөн 4 чоңбу же 3 кошуу 3 кошуу 3 чоңбу? 7 көбөйтүү 2, 7 кошулган 7 кошулган 7, кайсы бири чоң, кичине же барабар? 10 менен 2нин тийиндиси чоңбу же 4 чоңбу? Карап, ойлонуп белгилегиле. Үчүнчү, квадраттын жактары 3 сантиметрден. Периметрин тап. Периметрин табышты билебиз, э? Жактары 3 сантиметр болгон квадрат сызып, анын периметрин табабыз. Төртүнчү маселе. Чарба 200 гектар жерге буудай, 150 гектар жерге арпа, андан 110 гектар көп жерге жүгөрү экти. Бардыгы канча гектар жерге дан эгилген? Ойлонуп, маселенин шартын жазып чыгаргыла.